Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим! Бүгүн 7-си, Ош Бишкек жолу, туугандар, чоң авария болгон. Могул жактан келаткан фура уктап кетип, могул жерде эки фура эс алып аткан жеринен келип урган. Видеонун аягына чейин, туугандар, видеого лайк басып, комментарий жазып, колдоп кетиңиздер. Мына, фуранын ээси өтө жаман абалда экен. Кичине колдон келишинче жардам берип коелук. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Бүгүн 7-июл. Мен ушул чоң фура машина айдачумун эле. Кырсык болуп, ушундай жол кырсыгына учурап калдым. Жолдун жээгинен машинанын ойноп кетип, эки машинаны сүзүп алдым. Ошол машиналардын төлөгөнү шартым бир аз жогураак. Ошон үчүн, кыргыз элим, силерге кайрылып атам. Колуңардан келишинче жардам беришиңерди сурайм, Алланын ыраазычылыгы үчүн. Сураныч, колуңардан келишинче жардам берип койгула. Айдаган фурам дагы өзүмө караштуу эмес, өзүм да айдоочумун. Ошого М Банктан жардам бере ала тургандар 0772 37 18 20, Булутбек С деп чыгат. Россия жергесинен Сбербанктан которо тургандар, картанын номеринин акыры 3139, Кочкорова Зубайда деп чыгат. Ар бириңерден жардам сурайм, кыргыз элим. Колуңардан келишинче, сураныч, жардамыңарды аябагыла. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз бир туугандар! Бүгүн ушул экөөбүздүн башына кичине бир оор иш түшүп, жолдон чыгып кетиптир. Жолдон чыгып кетип, эки машинаны сүзүп алыптыр. Ошон үчүн бир аз жардам керек экен. Көп түкүрсө көл болот дейт. Баардыгыбыз чогулушуп, ушул балага жардам бербейли. Ар бир берген акчабыз садака. Ар бир мүчөбүзгө, бир адамдын 360 мүчөсү болсо, ар бирине күнүнө садака бергиле дейт да. Ар бир мүчөңөргө өзүнчө садака бергиле дейт да. Ошо ар бир берип аткан садакабыз сөзсүз акыретибизге түшөт, өзүбүздүн счетубузга түшөт, бирөөдүн счетубузга эмес. Биз бул дүйнөдө бири бирибизге ушундай жардам кылганыбыз гана калат да. Ошон үчүн бир аз болсо ушул балага жардам бербейли. Колунда жок. Үч машина мына жерде сүзүлүп, азыр кичине расходторун жабыш керек болуп атат. Ошого кичине жардам кылып берели болуп. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. Урматтуу мусулман бир туугандар, Алла субханаху ва таалага баардыгыбыз ыйман келтиргенбиз. Вал кадри хайрихи ва шаррихи мин Аллахи таала. Алла субханаху ва тааладан эмне жакшылык, жамандык келген болсо, баардыгы Аллахтан деп ыйман келтиргенбиз, иншаллах. Урматтуу бир туугандар, ушу инибизди башыга бир көйгөй келген экен. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам айткан: кимдир бир мусулманды башыга бир көйгөй келгенде, башка мусулман келип туруп жардам бере турган болсо, Аллах субханаху ва таала ошо жардам бергенди башыга бир көйгөй, бир проблема келгенде, Аллах таала өзүм жардамга чуркаймын деген, иншалла. Ушу экөөбүзгө жардам берип коелук, иншалла. Алла субханаху ва таала сиздер менен биздерге мүмкүнчүлүк берип жатат азыр акыретибизди куруп калыш үчүн. Бул дүйнө акыреттин эгинзары деген. Бул дүйнөдө эмнени сарптап кое турган болсок, иншалла, Алла субханаху ва таала акыретте сөзсүз берет. Садака колуңуздан чыкканда беш сөздү айтат дейт. Биринчиси дейт: мен кичине элем чөнтөгүңдө, сен эми беришиң менен мени чоңойттуң дейт. Мен аз элем дейт, эми сен беришиң менен, мейли 20 сом болобу, 50 сом болобу, канча болсо дагы бергениңден мени эми көбөйттүң дейт. Себеби Алла субханаху ва таала ыйык Куранда: «Ман жаа бил хасанати ва ашра амсалиха». Кимде ким Алланын ыраазычылыгы үчүн бир жакшылыкты бере турган болсо, аны биз кеминде 10 эсе көбөйтүп беребиз дейт. Мен чөнтөгүңдө жүргөндө мен сага душман элем, эми сен мени өзүңө дос кылдың дейт. Сен чөнтөгүңдө мени коргоп, пасбан болуп жүрөт элең, эми мен сага коргоочу болом дейт. Урматтуу бир туугандар, иншаллах, чөнтөгүбүздөн чыгарганды Алла жолуга ушу мусулман бир тууганыбызга, экөөбүзгө жардам берип кое турган болсо, иншалла, Алла субхана таала өзү корукчу болот бизге, иншалла. Тапканыңыздарга, иншалла, Алла таала береке берсин, иншалла. Бергенин Алла тааланын жолуга сарптап калайлык, иншалла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.